Ассалому алейкум, достор жана YouTube колдонуучулары! Бүгүн биз компьютер боюнча кыргыз тилинде сабактарды баштайбыз. Бул сабакта биз видеону аудио форматка өткөрүүнү үйрөтөбүз. Азыр видеодон бир аз үзүндү көрсөк. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا Машаллах, кандай сонун окулган куран! Ушул видеону биз азыр аудиого айлантабыз. Ал үчүн бизге Format Factory деген программа керектелет. Бул программаны компьютерге орнотобуз. Бул программаны көчүрүү үчүн шилтеме описание бөлүмүндө болот. Орнотуу үчүн Format Factory н белгилейбиз, андан кийин Next шилтемесин басабыз. Format Factory автоматтык түрдө өзү компьютерге орношот. Финиш баскычын басабыз. Мына, бизге Format Factory негизги айнекчеси ачылды. Бул сабактын максаты видеону аудиого айлантыш болгондуктан, биз аудио бөлүмүн басабыз, MP3 шилтемесин басабыз. Андан соң бизге төмөндөгүдөй айнекче ачылат. Format Factory нун видеону дагы бир алып кирүү жолу: файл баскычын басабыз жана сиздин видеоңуз жайгашкан жерден видеону тандап, открыть баскычын басабыз. Эгер видеонун кээ бир гана бөлүгүн MP3ге айлантыш керек болсо, анда установить диапазон баскычын басабыз. Экраныңыздарда көрүп тургандай эле, таймлайн 1 мүнөт 12 секундка жылды. Мага бул функциянын азыр кажети жок, ошондуктан мен бул айнекчеден чыгам. Турганыңыздардай эле, Format Factory программасынын негизги менюсуна келдик. Көрүп турганыңыздардай эле, процент өзгөрүүдө. Мына, биздин видеоролик аудио форматка айланып бүттү. Аны көрүү үчүн конечная папка баскычын басабыз. Мына, биздин аудио файл даяр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Файлдын тибин текшеребиз. Мына, биздин файл MP3 форматына өттү. Эгер бул видеоролик сиздерге пайдасы тийген болсо, анда лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар жана биздин YouTube каналыбызга, Классташтар сайтындагы группабызга катталыңыздар. Кийинки сабактарга көрүшкөнчө, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.